ұрғыр чаңшығат, ұрғыған чаңды көргенде ине кеңен жан шығат. Атаңдың көрігіне ұрғыған чаңды қараса. Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кайрадан сиздердин назарыңыздарга башканы коюп Манастай теледолбоорубуздун кезектеги чыгарылышын тартуулайбыз. Бүгүн биз студиябызга мамлекетибизге ополтоодой эмгек кылып келаткан замандашыбыз, жазуучу, публицист, Кыргыз Республикасынын легендарлуу парламентинин депутаты, коомдук ишмер Бактыбек Максутов агайды чакырганбыз. Кош келипсиз агай. Агай көп жылдардан бери эмгектенип Айкөл Манас атабыздын үч илтигин кара сөз менен жазып элибизге тартуулап келет. Андан тышкары Кыргызстандагы белгилүү инсандар тууралуу материалдарды даярдап келет. 1916 жылдагы үркүн боюнча чоң эмгектерди жараткан жаратман агайыбыз. Мына бүгүн агай Кыргыз Республикасынын баатыры Турдакун Усубалиев деген жаңы сыясы кургай элек китебин чыгарган, ушул китебин алып келди. Ушул китептин айланасында агай менен сүйлөшөлү деп турабыз. Алгач агай, айтсаңыз, Турдакун Усубалиев менен өзүңүз дагы иштешип калдыңыз да, баягы парламентте чогуу депутат болуп, ушундан баштасак сөздү. Мен деле ушул көпчүлүк кыргызстандыктар сыяктуу ушу Турдакун Усубалиевичти ушу көргүм келип, Кыргызстанда 25 жыл башкарган адам кандай болду экен, ушуну бир көрсөм деп эксептирчүмүн да. Анан ошол эңсүү Кудай берип 1992 жылы Турдакун Усубалиев Нарындын Куланак деген шайлоо округунан Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине депутат болуп шайланып келип калды. Мен да ошо кезде жогорку кеңеште депутат элем да. Мына ошондон баштап бул иши менен жакындан тааныш болуп калдык. 2 жыл ошо парламентте чогуу иштедик. Андан кийин дагы бир топ жылдар барып жолугуп, акыл кеңешин угуп, сөзүн угуп, замандын өйдө төмөн ош кыз жөнүндө кеп салып дегендей жакындан мамилелешип алып калдым да. Эми дагы сөздү арырагым этейин, мен жаш кезимде ушул Турдакун Усубалиевичтин айылында, өзүнүн туулган айылында 4 жылы колхозду, совхозду башкарууга туура иштегем да. Ошондо бул кишинин атасы Усубалы атаны көрүп билип, сөзүн угуп, колунан чай ичип дегендей ушундай болуп калган жайым бар эле да. Анан көптөгөн жылдардан кийин анан бул кишинин өзүнө жолугатам да. Тиги Турдакун Усубалиевичтин атасы жөнүндө сөз кылып калдыңыз. Эл ичинде аңыз кеп болуп айтылып жүрөт го, ал киши баягы бир эшек минип эле айылда карапайым эле жашаган адам эле депчи. Ушул чынбы? Эми мен ошол колхозду иштеп жүргөндө эшек мингенин көргөн жокмун. Мүмкүн мурда баягы эки эми кары картаң кишилер эшек минишет да, баягы мингенге оңоюраак, байлап коюп тигинти мынтип иши кылып пайдаланганга оңоюраак да. Мүмкүн минсе минген чыгар, бирок мен билгенде, мен көргөндөн бул киши бир кичирээк бир эмеси бар эле, мындай аты бар эле, бою кичирээк, ошону минип жүргөнүн көрдүм да. Анан бул киши өтө эмгекчил киши эле да. Ошо жанагы эки короосундагы кой коссун, мал салына суу берип, жем берип, чөп берип өзү тейлечи да. Муну айтып аткан себебим ал кишинин баягы эки жардам берер киши жоктугунан эмес, ал киши баягы эки кыймылды жакшы көрөт экен да, өзү жеринен эмгекчил экен да. А кыймыл, эмгек бул адамды ден соолук алып келет экен да. Ошон үчүн баягы эки жашоосун узартат экен дагы, бул киши 105 чыгып атат да, кийин 105 чыгып көз өтүп атат. Анан бул кишинин акылы зирек болчу да. Мисалы үчүн жазында барсаң сурап калчы, эй балам, кош айдоңор кантип жүрүп атат, кандай жүрүп атат, мал төлдөтүңөр кандай, күзүндө барсаңар оорур жыйыңар кандай деп, кышында барсаң кышка даярдыгыңар кандай болуп атат деп ушундай ушундай чоң чоң маселелерди сурап калчы да. Анан андан сырткары дагы бир айтчу нерсе,
Bu kişi bu Kıtay koşunanlar menen kandaysıñar? Intımaŋar kanday? Bul degen tüptü el, bu topon sudan kalgan el. Bular men jakşıraq mamine kılgıla. Intımaktı bolğa degen sözlerdi aytar ele de. Akıl nasat aytçı turbay. Akıl nasat aytçı da. Oşondo men körgön ubakta oşo 90'dan aşıp kalgan ubakta jolukkanımda. Bakıtbek bakayım sizdin bul kitebiñizde ушул Турдакун Субалиевичтин бабасы Калыгыл Олия тууралуу дагы жазган экенсиз. Ушул Калыгыл Олия жөнүндө айтып кетсеңиз. Биздин теле көрүүчүлөргө айтып кетсеңиз. Эми Калыгыл Олия жөнүндө көп эле айтылып кетти. Бул Кыргыздан өзгөчө жогорку муундар, биздин өйдөкү муундар Калыгыл Олия жөнүндө көп айтылып жүрбөйбү? Жанагы эле бул киши баягы эле элдин алдына комуз чертип анан элин алдына чыгып урдаган эмес. Ал жөн гана мындай акыл катары, мындай насаат катары айтканда сөздөрүн барышында да, мисалы үчүн ырыс алды ынтымак. Ынтымагың жок болсо алдыңдан таяр алтын так деп. Мына ушундай эме сөздөрдү айтканда анан бул киши кадимки Орманханды кыргыздардын көпчүлүгү билет болуш керек мурунку муунда. Ошол кишинин акыл кеңешчиси болгон да. Орманханга баягы кызыл тебете кийгизгенде, то есть кан шайлаганда бир орчундуу ролду ойногон адам болгон дейт, э? Орчундуу ролду ойногон, бул кишини баары сыйлаган, жеке кыргыздар эмес, казакка, тияга өзбекке чейин бул киши таанымал болгон да. Анан андан сырткары өзү дагы алдын ала көрөгөч болгон да. Баягы эле Karagay'dan başında kadap koygan çını var. Altayçılık kavardı, alıp verici zımı var deyip, bu şekilde yana göre ki, radyonun, telefonun, demesini okşolle dediler ki, iki yıl murun aytkan da bu işe. Bu işin bayağı göre ki, aytkanlarını aytı otursan, hem şumduk da. Oşan için kalıgıl oluyor deyip, kılat da. Evet. Ağay sözünüzü herhalde daha bir okuya ismi çoğutat. Belgülü adaviyatçı, Шаршембе Күмөтәлиев деген агай бар эле да. Анан ошол киши менен бир сүйлөшүп калганымда айтып берген эсиме түшүп атат. Калыгыл Олияны изилдеп, бул киши докторлук диссертациясын жактайын деп турган экен да. Ошол мезгилде Турдакун Субалиевич бирөөлөрдөн угуп ушундай бабасы жөнүндө изилдөөлөрдү эметкен экен да. Анан баягы жардамчыларын жиберип, диссертацияны алып окуптур да. Анан бир күнү чакырды дейт. Анан баягы үйгө барып, анан Турдакун Субалиевичтин приемнинде болуп, анан экөө аябай сүйлөшүптүр. Анан суроо берди дейт. Сиз мунун баарын каяктан алдыңыз, кимден алдыңыз деп. Анан элден чогултуптум дейт да, баягы адабиятчы болгондон эл оозунан чогултуп жыйнаган экен материалдарды. Анан чоң эмгек кылыптырсыз, бирок мен сизден бир нерсени өтүнөм. Муну жактабаңыз азыр дептир да. Себеби баягы элдер айтат, Усубалиев өзүнүн баягы чоң атасын китеп кылып, диссертация кылып жактатып атат деп айтат. Жактабаңыз деп өтүнүптүр да. Анан эмне жардам берейин сизге деди дейт. Анан үй берейинби, машина берейинби десе, жок, рахмат, рахмат деп эле анан эшикке чыгып бармагымды кырча тиштедим дейт да. Эми мен берем деп атса, жактаба деп атса, мен канча жылдык эмгегим такке кетип атпайбы деп жаман кыжаалат болдум дейт да. Ошо менен жактабай калдым докторлугумду деп айтып берген да. Кийин баягы Турдакун Субалиевич партиядан чыгарып жумуштан кеткенден кийин топ эмелер болгондон кийин баягы реабилитация болуп кайра анан бир күнү көчөдө кетип атсам жолукту дейт Турдакун Субалиевич. Жолугуп анан кийин ой Шаршембек деп келип анан баягыда мен туура эмес кылган экенмин, мени кечирип коюңуз, эми жактаңыз жардам берели деп айтты. Анан көп узабай эле Шаршембек агай өтүп кетти да. Анан ошо Калыгыл Олияга байланыштуу ушундай бир окуяны эстеп атам. Ушул жерден да бир нерсени айтайын да. Баягы Турдакун Субаш Москвада баягы Компартиянын борбор комитетинин аппаратында иштеп калган да. 1952-жылы эле баягыдаки ошол иштеген Турдакун Субалиевич өзү иштеген бөлүмдүн башчысын орун басары чакырды дейт. Анан барсам бир кат бер дейт.
kat Kırgızstan'dan barıptı deydi. Ошо кезде баягы эле Калыгул, Арыстанбек, Молдогулуш жөнүндө маселелер козголуп деген тимиткен да. Анан ошол жөнүндө жазыптыр дейт. Улутчул акындарды, э? Ошол жөнүндө жазыптыр дейт. Силердин аппаратта Калыгулдун баласы Турдакын Усубалиев деген иштейт. Аны силер ошол жерден кууп чыккыла деген кат экен дейт. Аягына Усубалиев деп кол коюп койуптур дейт. Анан кийин баягы бөлүм башынын орун басары айтты, бу сиздин атаңыз жазганбы десем, жок, эми Усубалиев деген бизде көп эле андай окшош фамилиялар болот, мүмкүн ошолордун бирөө жазган болуш керек деп. Анан бирок эми сиз ага кейибеңиз, эми бул эми нечен кыл мурунтакы окуя экен, анан мунун сизге тиешеси жок экен, унчукпай иштей бериңиз деди дейт. Ошо бойдон иштеп калып, Калыгул аксакал жөнүндө ошо борборго чейин кат жазышкан менин үстүмөн деп. Деген эмесинде жүрөт да. Өзүн эскерүүсүндө жүрөт. Өзү негизи баягы бүгүнкү күндө бир аз райондук масштабтагы бир бийликке барса, баары эле өздөрүнүн аталарын, бабаларын, чоң аталарын китеп кылып жаздырып, атайын заказ менен жасаган материалдар да көп болуп атпайбы? Мен мына эскерип атканымдын себеби ошол убактагы партиянын тартиби, анан баягы бул биринчиден коркоктук деле болбосо керек, бул баягы адамдын ошол иштеген кызматынан кыянаттык менен пайдаланып жаздырып атат деген сөз болбосун деген тейде айтса керек. Тиги Шаршенбек агайга сиз муну азырынча жактабаңыз деп. Анан ойлойм да, бул жерден ушул адамдын жеке адамдык парасаты дагы, өзүнүн маданияты, өзүнүн баягы жоопкерчилиги ушул саптардын артында болсо керек деп ойлойм да. Эми бул киши биринчиден Москвада окуп калды. Экинчиден ошол Сталиндин убагында ошонун аппаратында, компартиянын борборлук комитет аппаратында 10 жыл иштеди. Ошол жактан көп нерсени үйрөндү да. Көп адамдар менен жолукту, көп адамдардан тарбия таалим алды. Бүтүн Советтер Союзунун баарын кыдырып командировкаларда болуп жүрдү. Алардан да бир жакшы нерселерди алып жүрдү болуш керек. Анан ошондой тарбия алган адам албетте мындай тескери жакка, жаман жакка барбайт болуш керек. Только анын ою санасы болгону эл үчүн кызмат кылуу болгон да. Эми Манас эпосуна келсек, баягы Советтер Союзунун алгачкы жылдарында Манас эпосун, өзгөчө Сагынбайдын вариантын, Манасын 22-нчи жылдан 25-нчи жылга чейин 4 жыл бою Ибрайым Абдрахманов ээрчип жүрүп, күндүр түндүр жанында жүрүп жазганда, андан кийин Саякбай жазылды, кийин башка манасчылардын баягы манастары жазылды. Бирок китеп болуп чыгуу баягы элге тароо мезгили ушул Турдак Мусубалиевичтин бийлик жүргүзгөн учуруна келди десек болот да. Анан ушул Турдак Мусубалиев жана Манас деген бөлүгүндө кеңири токтолгон экенсиз, ушулга дагы бир сыйра айта кетсеңиз. Биздин Манас эпосун баягы жайылтууда, пропагандалоодо Турдак Мусубалиевичтин орду канчалык эле? Эми албетте акыйкаттык менен айтып коюшубуз керек. Манас эпосун өнүктүрүүгө, өстүрүүгө Турдак Мусубалиевке чейин деле. Ошону айтып атпаймынбы? Баялыса Кейип, Искак Разаков, Касым Тыныстанов мына ушулар көтөрүп чыгып көп эмгек кылышкан да. Анан андан кийин мезгил өткөндөн кийин анан бул кишинин эмесине туш келип калды да, ошо Манасты өнүктүрүп өстүрүүгө. Бул киши ошол секретарь болуп эметкен алгачкы жылдарында Таласка барып калат да. Компартиянын биринчи секретари болуп анан Таласка барып, Таластын баягы эле калхоз совхоздорун кыдырып, эл менен жолугушуп, анан кийин Манастын күмбөсүнө бурула кетет. Анан Манастын күмбөсүнө барса, кийин сүрөттөрдө көрүп жүрөбүз го, баягы эле мындай боорлордун баарын дагы эмелердин баары түшүп тигинтип урай турган болду, үстүнөн тамчы там ушундай бир эң эле бир айласыз абалга келет экен да. Төбөсү да түшүп калган, айласыз бир абалга келет экен да. Анан келгенден кийин бул Кыргызстан Компартиясынын бюросунун мүчөлөрү менен акылдашып кеңешип, анан кийин маданият министринин алдында
реставрация эмесин мастерскосун ачат экен да. Анан ачып анан кийин ошо манастын күмбөсүн тияктан бурананы тияктан тиги ташарабатты өзгө мураны баарынан ошо кайрадан жасатып чыгат экен да. Мына мында Субалиевдин эмгеги бар экен деп ойлоп койсок болот да. Өзгөчө ошо эки эски жанагы эркиндей тарыхый имараттарды оңдоосуна. Ал болбосо эгер ошо реставрация болбосо ошолордун баары кыйрап жок болуп калмак экенче. Мына муну баса белгиш керек. Экинчиден ошол биз бала келсек да Манастын эмелерин окуп калдык, анан кийин деле ошол бир нече жолу ошол Манас эпосунун китептерде чыгып көп каражат каралып, анан кийин орусчага которулуп бир тобу. Анан Турдакын Усубалиевдин убагында да бир топ Манас эпосун өнүктүрүүгө бир топ салым кошкон да бул киши. Мынакей айтсаңыз, бул бизде академияда, Улуттук Илимдер Академиясында Манас сектору деп ачылган да. Анан ошол сектордун алдында дагы 60'ка жакын манасчылардын баягы ар кандай деңгээлдеги, ар кандай көлөмдөгү баягы варианттары жазылып алынып, чогултулган. Анан ушул сектордун иштеши дагы компартиянын түздөн түз карамагында болгон. Китептерди чыгарууда баягы компартиянын көзөмөлү астында баягы редакциялык оңдолорду жүргүздүрүп, анан китептер жарык көрүп келген да. Анан ушул кошмо вариант деген вариант баягы 52 жылы 4 томдон болуп чыккан, кийин Сагынбайдын варианты, Саякбайдын варианттары чыгып атты. Анан Турдакул Мусубалиевич өзү дагы көп жылдар бою баягы Советтик Кыргызстанда редактор болуп иштеген да. Ошол себептен дагы бул киши жанагы Манас эпосунда болгон мамилеси баягы өзгөчө болсо керек да. Ушуга да бир токтоло кетсеңиз. Бул кишинин убагында ошо жанагы 68 жылдарда Сагынбайдын варианттары толук чыкты. Саякбайдын варианттары толук чыкты. Анан бул киши андан сырткары Манас эпосу боюнча атайы китепче чыгарган. Атайы китепче чыгарып ошол чоң мындай изилдөөлөрдү жүргүзүп, анан мурдагы белгисиз нерселердин баарын ошо китебине киргизип, анан ошо Манастын андан ары өнүгүп кетишине өтө салым кошкон да. Өтө салым кошкон. Анан андан кийин театрларга эмелери коюла баштады. Жанагы эле Манас эпосу боюнча мисалы үчүн Жалил Садыковдун драмалары ошо кийин коюла баштады, ошо Турдакул Усубалиевдин. Азыр ошондон бери 40-50 жыл болду ошо драманын коюлганы. Бүгүнкү чейин жаңы эч нерсе коюла элек мынакей. Эгемендикти алгандан кийин 35 жыл болду. 35 жылдында бир мындай жаңы эч нерсе коюла элек. Ошол Турдакул Усубалиевдин жанагындай эмесинин негизинде Манастын Айкөл Манас, Манастын Улуу Семети, Сейтек Баатыр, Жалил Садыков драмасы да коюлуп атпайбы, көрдүңүзбү? Айчүрөк операсы. Айчүрөк операсы коюлуп атат. Баягы Абдылас Малдыбаев, Фере, ушулар биригелешип жазган баягы опера бүгүнкү күндө мунун баары тең раритет эле болуп калды да. Чынында. Сиз туура белгилейсиз. Мынакей 30 жылдан бери чынында биз эгемендик алгандан бери Манастын варианттары китеп болуп чыгып атат. Бул эми мурдагы чогулган союздун убагында жазылган варианттарды эле китеп кылып чыгаруу академиянын жанагы демилгеси менен ошол тил адабият институтунун директору Абдылдажан Акматалиев мырзанын демилгеси менен жарык көрүп атат да. Анан андан тышкары чын эле баягы искусстводо, операда, драмда эч нерсе коюлган жок да. Ал эми ошол эле мезгилде мына Кытай Республикасында Манас балети, Манас Баатыр деген балетти чыгарышты. Ошондой эле Манас операсын дагы чыгарышты. Бизге опера келип кетпедиби? Мен ошону айтайын деп атам да. Эми бир эми акын мына айткан экен. Улуу элдин улуулугу ушунда дейт. Кичинекей нерсесин улуу кылып көрсөтөт дейт. Кичүү элдин кичинелиги ушундай дейт. Улуу нерсесин өз деңгээлине көрсөтө албаганда дейт. Колдо бар алтындын баркы жок. Ошол сыңар эле мисалы үчүн Кытайдын улуулугун айттыңыз, ушу бир 200 миңдей
40 şaşat koyu, 200 milyar bolğunu. Alem Kıtay'da milyard, 1,5 milyard elin için alın bir tamçı da. Oşu tamçılay bolğun eğildin, janağında operasyon kötürüp çıkıp, oşuğa karjatı top. Bir neçe artistirde, bir neçe tiyatırda biriktirip, anan giyin, düğünüge tanıtı atkanda olatıp da, ulu elin ulu ulusunda da, alemi biz bozuk, ulu epos ustu, janağında tiyatırla koy albay atavuz, koy tut albay atavuz da. Ana bu yerde men tege ошол Кызыл Суулук кыргыздардан жазуучу Амантур Абдырасул деген досум бар. Анан ошол досум айтып атпайбы? Кытай Республикасынын компартиясынын председатели Си Цзиньпин чоң мамлекеттик деңгээлдеги 4 чогулушта Манасты оозун алды дейт да. Манас жөнүндө баштаганда айтты дейт. Анан мунун өзү дагы ошол мамлекеттин Манаска болгон мамилесин баягы жогорулатса керек деп ойлойм да. Жана улуу эл ошон үчүн улуулугун көрсөтөт да. Анан булар баягы атайын бюджетинен акча бөлүп манасчыларды 40 манасчыга стипендия берип жыл сайын 40 комузчуга 40 бүркүтчүгө стипендия бергендин өзү бул улуу мамлекеттин баягы майда элдерге карата мамилеси ошолорго карата баягы камкордугу деп айтсак дагы болчудай да. Эми мына бизде Турдакын Сувалиевичтин Разаков менен болгон мамилеси, Чыңгыз Төрөкулч Айтматов менен болгон, Султан Ибраимов менен болгон мамилелери боюнча дагы ар кандай пикирлер айтылып жүрөт да. Бирөөлөр тиги Разаков менен карама каршы болгон, Айтматов менен баягы куугунтук алган, Ибраимовдун өлүмүнө себепкер болгон деген сыяктуу сөздөр айтылып жүрөт. Ошол маселелерди сиз китебиңизде кандай чечтиңиз? Шуларды айта токтоло берсеңиз. Эми сөздү Айтматовдон баштайлы да. Айтматов 1978-жылы 50 жашка толот экен да. Анан ал убакта уже Айтматов бүткүл дүйнөгө советтер союзундагы ой бүткүл дүйнөгө атак даңкы чыгып даана чыгармачынын гүлдөп турган учуру болот экен да. Ошондо Турдакын Усутбалиев өзүнүн демилгеси менен бул ишке социалисттин баатыры наамын алып берүү жөнүндө политбюрого маселе козгойт экен да. Анан ал убакта эң биринчи жөнөкөй кичине секретарлардан баштап анан жогорулайт экен да. Ошондо адегенде Зимянин деген секретар бар экен, ошо как раз эме идеология жагын тейлеген ошо кишиге кирет экен. Анан ага кирип ушундай ушундай деп айтканда лагерь секирип кетти дейт. Мындай болууга мүмкүн эмес. Советтер союзу боюнча 50 жашка чейинки эч бир жазуучу социалист эмгектин баатыр болгон эмес. Анан алардын бирине бербей турган кантип Чыңгызга беребиз? Берүүгө болбойт деп эле так кечер айтат экен да. Анан Турдакын Усубалыч айтат экен. Эми ал жаш рол ойнобойт да, анын чыгармачылыгы, анын таланты, анын таанымалдыгы ал дүйнөгө таанылып атса биз ошол максатта берели деп сунуш кылып атабыз. Сиз туура түшүнүп коюңуз, биз эми жогору жоктогу жогоркуларга да кирели дегенде ал киши айтат экен, кирсеңиз кириңиз, Сусуловду барып колдобойт деп айтат дейт. Сусуловду колдобойт деп анан айласы кетип анан эми Сусулов колдобосо, Зимянын колдобосо деп бир топ ошо ойлонууга туура келет экен да. Анан акыры барып анан кийин Брежневдин өзүнө кирет экен. Брежневдин өзүнө кирип анан кийин баягы чарбачылык жумуштарды республиканын абалы жөнүндө айтып тигинтип мынтип келгенден кийин өзү сурайт экен, башка эмне сөзүң бар деп. Анан түшүндүрөт экен. Ушунда Чыңгыз Айтматов быйыл элүүгө чыгып атат, бул дүйнөгө атагы таанымал атат, бул советтер союзун таанытып атат дегендей маанинде баягы болгон сөздөрдүн баарын айтып келет экен. Анан ушуну социалист эмгектин баатыры наамына көрсөтөлү деп атабыз дейт экен. Бирок айтып койчун нерсе, мен Зимянинде болдум, Сусуловдо болдум, алар кичине көңүлү жогураак, алар каршы болуп атышат деген сөздү ачык эле айтат экен. Анан кийин андай отурган болсо политбюронун эмесине кат даярлагыла, кат жибергиле, биз карап көрөлү дейт экен. Анан сразу эле Турдакын Усубалиевич Бишкекке келгенден кийин эле бюрону чогултуп ушундай ушундай деп баягы болгон сөздөрүн айтып анан катты даярлап кайра тиги саясий бюрого кат жиберет экен. Бир жумадан кийин социалист эмгектин баатыры деген наамды берүү жөнүндө указ чыгат экен.
Мына. То есть бул түздөн түз турдакы усубай. Турдакы усубайдын түздөн түз эмгеги. Эч кандай мындай кошумча жок. Бул документтерде да ошондой эмелеп турат. Бирок эми бизде баягы элибиздин бир канына сиңген бир нерсеби адамдарды бири-бирине тукуруп, бири-бирине каршы койгон бая саясат жүргүзүү болгон да. Эми ал 50 жылдыгында бул жаш кезиндегисин айталы. Чыңгыз Айтматов менен жаш кезинде эле тааныштыгы бар экен. 30-40 жаштардын эле тааныш болгон экен да. Анан бир күнү ким Чыңгыз Айтматов Усубайлык айтты экен. Мен ушу шекерлик боломун. Ошо жакта өскөмүн. Эми мен ошо жака кетсем да турамын. Ошо жерде бир эски мектеп бар эле. Ошону ремонттотуп, тигинтип-минтип анан ошого жайгашсам деймин. Дейт экен. Айтматы өзү. Анан кийин турдакын усуп атышат экен, мен так кесер жооп айтпайм. Мен жакында Таласка барам. Ошондо көрөйүн ошонун акыбалын. Анан ошондон кийин жооп берейин дейт экен да. Анан кийин барып баягы эле Манастын күмөсүн көргөн убакта дагы тиги шекерге барып, шекерликтер менен жолугуп, жанагы эле эски мектептин эмесин көрүп, анан келет экен. Келгенден кийин бул бюро мүчөлөрүнө сунуш кылат экен. Ушундай ушундай Айтматов ушинтип атат, тигинтип атат. Анан кийин бул жерден эле бир там бербейсизби, мындай шарт түш бербейсизби дегенде айрым бюро мүчөлөрү каршы чыгат экен. Эми ал Айтматов башка жазууларда эле шарт түш бербейсизби, алардын өзгөчө ооба. Башка жазуулар көргөн күндү көрсүн дегендей маанида кылат экен да. Анан кийин айтат экен эми ал киши ушундай ушундай айда анан кийин болгон шартты түшүп берип эмеден резиденциясындан эме берип дача берип анан бияктан дагы үй берген экен да. Бул жаш кезинде Чыңгыз Айтматовго эметкен эме да. Анан андан сырткарыдагы анагыдеки Правда газетасынын редактору менен чогуу иштешкен экен Турдакын Усубалиев. Анан ал киши жолугуп калып анан тиги аңгемелешип отуруп ал киши айтат экен, ай кыргыздар деле жетишип калды ушу Правда газетасына, кыргыз улутунан бир эме бербейбизсиңерби, корреспонденттике кыргыз эми жазгандар бардыр дейт экен. Анан макул, мен жообун берем деп анан келет дагы Чыңгыз Айтматовду чакырып алып анан сунуш кылат экен. Анан ушундай Правда газетасына кабарчы болуп бербейсизби деп анан ким Чыңгыз Айтматова дегенде кичине көңүлсүнбөй, бир күндөн кийин жообун берейин деп кетет экен. Анан негизи макул болот экен. Анан тиги Правданын редактору дагы убада берет экен, биз Чыңгыз Айтматовду билебиз, түшүнөбүз, анын чыгармаларын окуп жүрөбүз, ал дүйнөлүк атактан кыйы болгон жазуучу, биз ага шартты түшүп берели, биз анын убактысын албайбыз. Ооба, биз иштеп берсин деп ошентип анан кийин жаш кезинде эле ошо тиги Чыңгыз Айтматовду Правдага кабарчы кылганга дагы Турдакын Усубалиевдин эмгеги бар экен. Жеке эле эмес, андан кийин Правдага да иштеп жүргөндөн кийин анан кинематографияга эме председатель кылат экен ким Чыңгыз Айтматовду. Эми ал кинематографияда башка да эме, анын келечеги башка. Анан жанагы эле ошол жылдарда биздин кыргыз кинематографиясынын оңолуп кетиши, дүйнөлүк атактан кыйы болуп калышы ошол Чыңгыз Айтматовго байланыштуу да. Ал эми Чыңгыз Айтматовду ошол жерге алып барыш Турдакын Усубалиевге байланыштуу. Мына Айтматов жөнүндөгү сөз ушунун баары ушу китептин ичинде бар. Баягы кыргызда эбепке себеп дегендей, бул Чыңгыз агайдын дүйнөгө таанылышына дагы анан чыгармачылыгынын баягы андан ары өркүндөшүнө дагы бул кишинин салымы бар экен да. Ооба, Айтматов өзү макул, анда шекерге кете бер десе, анда катардагы эле бир айылдагы биздин чыгармачыл инсандардын бири эле болуп калмак турбайбы? Айтматов өзү деле айткан экен, мен кыргыз болгон үчүн, кыргызстандык болгон үчүн, кыргыз эли болгон үчүн анан ошо кыргыз республиканын жетекчилеринин колдоосу менен ушул деңгээлге, ушул даражага жеттим деп ал киши өзү деле айткан экен. Анан бул Исхак Разаков менен болгон мамилеси тууралуу дагы айтсаңыз. Эми Исхак Разаков менен эл арасында ар кандай сөздөр да айтылып жүрөт. Анан эми ал
ıskagra zaptı kızmattan boşuttuğu iş kız. Arı ver aydaş, Moskova getire koş, Altırdak'ın Suvalişti'nin kolunda mesle. Ova. Bir yolu, oşu Moskova arıp kalganda, oşu Razakıp bir 5-6 yıl olup kalganda et Moskova getkenden. Telefon çalıp kaldı, tertimden telefon çalıp kalıp, Kasinsa'da otursa. Anan telefonu götürse, ıskagra zaptı ekende. Anan agış aittir, men sizde cümüşüm barlı. Şu kavla alsanız da. Yani geliniz geliniz de bayağı koptatısını alıp gelip sülüyoşup. Arkadaşlar sülüyoşup. Anan bayağı da yol bağlı da. Cüdep kalıptır. Oğur çal olup kalıptır. Anan giyin aytatıken. Şunda şunda den soğulun bol bacırıt. Anan bu pensiyem de azırak boldu. Şu personallık pensiyaya dokument tapşır desek. Bu iştegen derin 5 yılga çeyin işte hepsin de. Bunlar da makul olmaya dağıt. Ana oşuğa bir jardan berip koysoñuz jakşı bolot ele dep. Aytat eken Razakıp. Anan Турдакын Субалыч aytat eken эми siz tura tüşünüp koyoñuz. Bul maseleni men jalgız çeçe albaymın. Bul ösö tatal masele. Bunu bu Borbordu komitetinin jetekçileri menen sülöşüp kireyin. Mümkün bolşunça jardan bereyin deyt dagı. Anan keyin dagı oşu bayağı dep alıp Brejnevke girgende Razakıp jönünde aytat. Болгонун айтат, ушундай ушундай иштеп жүргөнүн баягы эле Кыргызстанды көтөрүүгө кошкон салымын, анан азыркы шарттагы жанагында ооруп, ден соолу жакшы болбой жүргөнүн, иштебей пенсияга чыгып калганын, персоналдык пенсияга бербей аткандыгы жөнүндө Брежневке чейин айтат. Анан Брежнев айтат, анда силер тиги өсүңөрдө Кыргызстанда бюрода чечкиле маселени, анан ошого жараша иш кылалы деп. Анан Турдакын Усубалиев Бишкекке келип, баягы эле бюро мүчөлөрүн чогултуп алып Bayağı ki Brejnev bolgon menen bolgon sözdü Razak menen bolgon jolugusun barın aytıp elge tüşündürät eken oşo jardan berip koyul degende oşondo da bir küçe karşı çıkat eken oy al degen uş jerden kısmattan boşogondo ushunda boşup kalbadı öle anan biz kantonan ken emitip personaldık pensiyaga tigi politbüroga kantip masele koyuz deyt eken anan ken Турдакын Усубалиев tüşündürät eken tüşündürüp koy jardan bereli oşon elge kılgan emgegin sıylap koyula Деп анан көндүрөт экен баягы анан аягында анан баардык макул болуп турган кийин документин топтоп туруп политбюрого Москвага жиберет экен. Ошентип анан кийин персоналдык пенсия алып калат экен. Баягы мурдакы пенсиясына караганда эки эсе пенсиясы жогорулап калат экен. Ушул жерден дагы бир нерсе эсиме түшүп атат. Академик Азиз Салиев деген агай бар эмес беле? Ооба. Анан ошол агай менен бир интервью алганымда киши айтып берди эле да. Исхак Разаковду бул киши баягы бийлегенди аябай жакшы көрчү экен да. Анан биздин эле ошо өзүбүздөгү бир топ таанымал адамдар конокко чакырышып анан баягы кичине анча мынча ичкенден кийин эми Исхак Разакович бийлеп койбойсузбу дегенде анан баягы костюмунда ийлип коюп анан бийлеген экен да. Жакшы бийлечи дейт. Анан бийлегенде баягы партбилетин урдап алышкан экен да. Анан урдап алып анан эртең менен баягы кечинде коноктон кийин эчтек оюнда жок чөнтөгүндө эле текшерилбейт кетип калат анан эртең менен караса эле партбилети жок да анан Москвага телефон чалат экен ушундай мен партбилетимди урдатып ийдим бирок ким алганын билбейм бирок жакында барышы мүмкүн баланча жерден деп туалеттен таап алдык деп дейт экен да звонить эткенден кийин анан алар эми көрө жатарбыз аны деп коет экен иштей бер депчи анан чын эле бир нече убакыттан кийин баягы Москвага партбилети кат менен ушундай талаада мас болуп жатып чүрүп коюптур деп барат экен да андан кийин Москвага алып кеткен деп ушу Азиз Салиевич айтып берген да анан эми бул негизинен баягы саясатта байыркы замандардан бери эле келеаткан баягы атаандашуу бирин бири көрө албаган нерселер окшойт мына жакында эле ушу Исхак Разаковичтин дагы 110 жылдык эмеси белгиленбедиби жакынкы эле бир нече жума мурда анан Турдакын Усубалиевичтин болсо 100 жылдыгы былтыр өттү да 19 жылкы да анан бул жерде жана Султан Ибраимов боюнча дагы айтып берсеңиз бул жерде дагы ар кандай аягына чыгайын мен чыкпай калдым мейли айтыңыз Исхак Разаковду Усубалиев Кыргызстанга такыр жолотпой койду тигү деп атпайбы андай эч болгон эмес да ошол баягы убакыттан кийин дагы бир 5 жылдан кийин Турдакын Усубалиев Исхак Разаков менен Москвадан кайрадан жолугушуп калат да
Jöle 90 жолуп калат. Анан учурашып ахы сурашканда Искак Разаков баягыдай болбай калып дейт. Тыңып калып тур дейт. Ден соолугу жакшырып калып тур дейт. Анан ахвал сурашканда айтат Искак Разаков. Мен Кудайга шүгүр ден соолугум жакшы болуп калды. Боорекке өзбек жазуучуларынын чыгармаларын орусчага которуп атамын. Ушу мен занымет өтүп атамын. Баарыла жакшы, жетиштүү, баягы пенсиямды алып атамын, жашоом деле жакшы. Анан бир гана нерсе, бир гана жаман жери Кыргызстанга 10 жылдан бери борулекмин деп баягы эки Кыргызстанга болгон сагынычын, кусалыгын билдирет экен да. Анан турдакын усугач айтат экен. Келиңиз, кайсы убакта келсеңиз да сизди кабыл алабыз. Мейли жай болсун, мейли күч болот, мейли кыш болот, келиңиз. Колдон келсе жайында келип кетсеңиз жакшы болот эле деп чыкырат экен. Анан Искак Разаков уулу менен келет экен. Уулу менен келгенден кийин эме өкмөттүн эмеси пансионаты бар тиги эмеде көлдөгө. Өкмөттүн ошондон бир ай эме орун берет экен, бир ай эс алдырат экен. Андан кийин жогорку кеңештин иш башкаруучусу бар экен, ошону кошуп берип, бир машина берип, Кыргызстандын бардык жерине барап эмесин кыдырып чыксын тигүү деп ошондо шарт түшүп берет экен да. Ошентип Искак Разаков Кыргызстандын бардык жерин көрүп, өзүн туулган жерин көрүп, анан аябай ыраазы болуп, анан кетеринде Турдакын саасы жолуп, анан ыраазылыгын билдирип кетет экен да. Ошентип Искак Разаковдун сагынычы 10 жылдан кийин ошо көрсөм, келсем деген ой аткарылат экен да. Өзү негизи эле мына бүгүнкү күндө дагы кызык окуяларга күбө болуп келе жатпайбызбы? Мына эки президентибиз бири Россияда, бири Белоруссияда жашап атышат да, мурдагы президенттер баягы качып кетип дегендей. Анан бүгүнкү күндө деле саясий абал аябай Кыргызстанда курч болуп атат да. Өзү негизи деги эле бийликтин формуласы ошондой окшойт деп ойлойм да. Мисалы үчүн Кокон хандыгында деле Кудайыр хан үч жолу куугунтукталып, кайра үч жолу бийликке келгендиги жөнүндө айтылып жүрөт. Башка мамлекеттерде деле мисалы үчүн Кореяны ала турган болсок, Түштүк Кореяда баягы мамлекет башындагы адамдардан бирөө дагы түрмөгө отурбай калганы жок экен да. Себеби иштеп атканда баягы каталарды кетирет экен. Анан кызмат абалынан бирөөлөр пайдаланып, бирөөлөрдү дайындап, бирөөлөрдү жумуштан алгандыгы, бул кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланды деп бирөөлөргө жакса, бирөөлөргө жакпайт экен. Ошонун себебинен дагы жанагындай баягы бийликтен кеткенден кийин куугунтуктоолор болсо керек деп ойлойм да. Анан эми бүгүнкү күндө Ибраимовго келели да. Ибраимовго келели. Анан ошол мен айтып атканым, Ибраимовду дагы бул Султан Ибраимов Брежнев менен тиги Индияга сапарга чыкмак экен. Анан ошол себептен Ибраимовду баягы өлтүртүп салган деген дагы кептер эл ичинде айтылып жүрөт да. Ушул маселени сиз китебиңизде кандай чечмеледиңиз? Эми мен бул маселени ошо дагы аябай карап турушунун баягы эки акыйкатына жетели деп туруп аябай карап чыктым да. Муну СССРдин КГБсы, СССРдин прокуратурасы, ошол тиешелүү органдардын баары, андан сырткары бул республиканын баягы эки органдар баары изилдешкен, ошонун артынан түшкөндө ошонун ким өлтүргөнү, кандай өлтүргөнү баарын далилдеш үчүн аябай аракет кылышкан да. Өтө көптөгөн аракет, жүздөгөн кишилер, керек болсо 500 жакын кызматкер жалаң ушул эки иш менен иштешкен да. Анан ошондо жанагы эки ошо Чолпон атада жашаган жанагы эки орус жигит, өзү орусчал жигит экен, ошол колду болуп өлүп жеке ал эмес, анын шофуру дагы, анан эме пансионаттын кароолчусу дагы үчөө тең бир октон, бир эмеден өлгөн да. Ал кийин ошо жанагы эки куралда табылган. Анан салыштырып көрсө ошол эки баягы курал менен тигиндеги чыккан ок немелери, ошол жанагы эле кылмышкердин кол тамгалары, тиги булары Ибраимовдун байбичесинин өзүнүн көргөн түшүнүгү менен баягы байкап калган нерселердин баарын салыштырып келгенден кийин, анан кийин ошо жанагы эки
кылмышкер өзүн негизи чолпон атал жигит болгон, комсомолдун мүчөсү жаш жигит болгон, ошо жолдон тиги Россиядан асынып өлүп калган да. Аны ошолордун баарын ошо тиги далилдеп чыгышкан ошо тиги. Эч кандай эгерде чын-чынына келгенде агисте Андропов өзү дагы аралашкан экен да ошол эки эмеге. Иликтөө иштердин ошо ошонун жетекчилигинин менен текшерилген Андропов КГБнын сиздердин төрагасы болуп турганда, э? Ооба. Анан эгерде чындап күнөөлүү болсо, бул кишинин жанын коёбу, коймок эмес да. Анысы деле кийин жагында канча бул кишинин артынан түштү, канчалык тиги каралоолордун баарын жасады. Анан эч кандай мен кийин эметтим да, бул кишини жамандаган кимдер жамандаган? Ошо убагында кызмат берип, ошо кызматты аткара албай, анан түшүп калгандар, ошонун туугандары жамандашкан да. Биринчиден. Экинчиден, кызмат берип, ошо кызматты жөндөп иштебей, коррупцияга, тияк-бияга ичип жегенге аралашып, ошондо жаман ишке баргандардын туугандары жамандашкан, өздөрү жамандашкан. Үчүнчүсү кимдер жамандашкан? Үчүнчүсү ошол билимдүү, жөндөмдүү чоң бийликти көксөгөн, бирок ошол бийликке жетпей калгандар адамдар жамандашкан да. Анан жана элдин арасында ушактын баары ошондон чыккан. Ушул китепти окуса ошондо анан баары так ачып баттык. Бул жерде Турдак Мусалиевдин өзүнүн дагы бир эскерүүлөрүндө Соңкөл маселеси боюнча баягы эскерет да, Соңкөлдү биз кантип сактап калдык деген. Ушул маселени ушул китебиңизде кандай карадыңыз, ошого токтолсоңуз? Соңкөл ошол кайсы бир жылдарда күн аябай Хрущевдин убагында экен, күн аябай ысык болуп, табият татаалараак болуп, анан кийин Өзбекстанда пахтанын өсүшүнө бир топ зыян келип, бир топ кыйын жыл болгон экен да. Анан ошондо Өзбекстандын жетекчилери ушу Соңкөлдүн суусун, аркы нарын суусуна канал казып туруп канал казып косуу жөнүндө маселе козголгон экен да. Анан кийин ошол сөздү уккандан кийин Турдак Нусубалиев тынчы аябай кетет экен да. Эми тынчы кетип турган жери биринчиден экология бузулуп атат, табият бузулуп атат. Экинчиден ал жерде төрт райондон Ак Талаанын, Нарындын, Кочкордун, Жумгалдын миллиондогон баш кою ошо жайлоодо болуп атпайбы? Анан ошолордун баары жерсиз калса эт өндүрүш керек, сүт өндүрүш керек, жүн өндүрүш керек дегенде ошонун баары анан таптакыр таш талкан чыккан атпайбы? Анан ошондо баягы сөздү уккандан атайы барып Соңкөлгө барып жөө жүрчү жерине жөө жүрүп, атчан жүрчү жерине атчан жүрүп, машина барган жерге машина барып кыдырып Соңкөлдү изүүчү айтып чыгат экен да. Изүүчү айтып чыггандан кийин Москвага барганда Хрущевдин өзүнө кирип эле айтып түшүндүрөт экен. Ушундай ушундай ал жерде төрт райондун маалы жайлайт, миллиондогон баш кой эметет деген деп мындай деп баарын түшүндүрөт экен. Москва менен Ленинградды Кыргызстан эт менен камсыздап турган ошол мезгилде, э? Анан эми ошол кезде эң жаман жери мисалы үчүн чоң республикалар баягыраки көлөмү баягыраки эмелер анан баягыраки политбюронун мүчө болуп жүргөндөр, политбюрого мүчөлүккө кандидат болуп жүргөн баягы республиканын жетекчилери үстөмөндөтүп эле баягыраки мындай айтканда кыргызча айтканда чоңдугун салганга чейин барчу экен да. Анан тиги Өзбекстандын жетекчилиги Шараф Рашидов. Шараф Рашидов ошо тиги маселе козгоп эле ушундай ушундай деткен. Анын аягында комиссия түшүп анан кийин ошол бойдон маселе токтойт экен да. Тиги Турдак Нусубалиев далилдеп берет экен да, анын эч кандай бурууга болбостугун. Эми ал бурсоң эле буруп коймок, анан бирок өтө экология бузулуп калмак да. Экология бузулмак, Кыргызстандын экономикасы чоң бир орду толук жоготууга учурап калмак да. Анан ошол эле мезгилде жанагы ошол эле Шараф Рашидовтор баягы пахта өндүрүлгөн райондордун баарын Өзбекстанга кошуп алуу жөнүндө да маселе көтөрүшкөн да. Анан ушул маселеде да Турдак Нусубалиевдин баягы өзүнүн баягы эрктүүлүгү менен далилдеп бере ала тургандыгы менен ошол биздин түштүктөгү бир топ райондорду Өзбекстанга коштурбай алып калгандыгы жөнүндө дагы айтылып жүрөт да. Ушул маселени да карадыңыз да. Ал маселе да бар. Ошо Турдак Нусубалиевич баягыраки биринчи секретарь болгон алгачкы жылдарында, ошо 1962 жылы болуш керек менимче, Өзбекстанда Орто Азия жана Азербайжан республикаларынын бир чоң бир чоң кеңешмеси болот экен да. Ошондо Хрущев баштаган политбюронун бир топ мүчөлөрү катышат экен. Ошол
эстерден көп министрликтерди катышат экен. Анан бу орто азиядагы мамлекеттердин компартиянын секретарлары, совет менен председателдер, жогорку кеңештин эмесе председателдер баары катышкан чогулуш болот экен да. Анан ошондо тиги өзбекстандыктар мурдатан айтып жүрсө керек. Бул кыргызстандыктар пахта өстүрүүнү билбейт. Пахта өстүрүп көргөн эмес. Ушулардын эмесин райондорун бизге кошсоңор, анан кийин биз пахтанын өндүрүүнү көбөйтөт элек, түшүмүн көбүрөөк берет деген сөздү тияка борборго айтып жүрсө керек экен да. Анан ошондо тижерден Хрушев айтат, ушундай-ушундай, силерде пахта Өзбекстанга караганда төмөн экен. Силердин ошо пахта өстүрүү райондорду биз Өзбекстанга кошолу. Ошо төрт район бекен ушундай жанагы Араван, Карасу, Берке. Эскиче эле элин району. Ошондо бир төрт районда кошолу деген сөздү айтат экен. Анан турдакым сол жаңы эле келген экен, жок андай кылууга болбойт. Биз буга чейин туура эмес райондорго айдап аткан экен. Баягы деңиз деңгээлинен бийигирээк, салкыныраак, баягы ысык жетпеген жерлерге айдап аттыр. Биз анын баарын токтотобуз дагы. Ошондогу планды биз жанагы эле ысык райондорго, багыраки деңиз деңгээлинин төмөнкү райондорго, климаты өстүрүүгө мүмкүнчүлүк берген райондорго, климаты жагымдуу райондорго которобуз. Өзбекстандан кем эмес түшүм алабыз деп убада берген экен да. Анан ошол убадасына жетип, анан Кыргызстан жанагы 4-5 району Өзбекстанга кошулбай калган экен. Өзүңүз ойлоп көрсөңүз, ошо 4-5 район Өзбекстан кошулуп келгенде Кыргызстандын көлөмү канча болот эле? Ошо жерде жашаган кыргыз эли кантат эле? Эгерде кыргыздын тили да жойлот эле, ошол өзбектин салты, өзбектин тилин өтөт эле. Көрүп атпайбызбы тиги Өзбекстандагы жашаган кыргыздардын акыбалын? Ошол жана 4 райондун эли дагы ошо Өзбекстан жашаган кыргыздардын акыбалына түшмөк да. Өзү негизи агай мынагы баягы Хрущевдин убагында өзгөчө бир топ жерлер баягы союздан бир мамлекет болгондон кийин ичинен бөлүп-бөлүп жерлерди башка эмелерге кошуп кое берген учурлар көп болгон экен да. Ошолордун бири эле мына Крымды Украинага берип коюп, анан бүгүнкү күндө мына эмеде эмне болуп атат, жанагы чатактардын баары чыгып, анан Россия кайрадан Крымды Крымдын эли биз Россияга өтүшүбүз керек деп анан кайра өтпөдүбү? Бирок дагы эле ошонун айланасында чатактар болуп атат. Мына биздеги жанагы анклавтар түштүктөгү Баткендеги анклавтардын деле айланасы ошол Тажикстанга, Өзбекстанга өтүп кеткен биздин жерлердин айланасында дагы дайыма чатактар чыгып турат да. Эми ушундай нерселерди баягы алдын алган Турдак Мусубалиевичтин чечимдери болгон десек болот да. Сөз жок, жанагы Шахимардан кантип өтүп кеткен жөнүндө Өзбекстандан жана Шахимардан бар эмеспи? Ооба. Ошо кантип өзбек өтүп кеткен жөнүндө да ушул жерде бар. Аны китептен окугандар билет да. Мындан сырткары айтайын дегеним, Казакстандан 3-4 району Өзбекстанга өтүп кеткен. Ошо бүгүнкү күндө да ошо Өзбекстандын тиги карамагында турат болуш керек ошо. Көрдүңүзбү кандай? Эми бул ошол мезгилдеги Советтер Союзунун саясаты болсо керек да. Анан агай мына жана айтпадыкпы, Южный Кореяда дагы бардык жетекчилерин түрмөгө отургузуп, анан атылып өлгөндөр атылып өлүп, мууну өлгөндөр мууну өлгөн учурлар болгон экен. Ушундай эле баягы тагдыр Турдак Мусубалиевичтин да башына түшкөн да. Баягы компартиянын жумуштан кеткенден кийин бул кишини партиядан чыгаруу, анан кийин отургузууга аракет кылганда ушул маселеге да токтолдуңуз да. Горбачев 1985 жылы бийликке келет да. Ошо бийликке келгенден баштап эле баягы өзүнүн тегерегине өзүнө менен мындай эмеле шамалалашып келген, өзү менен мындай ой пикири туура келген бирлер топтой баштаган да Горбачев. Ал эми мурдакы политбюронун мүчөлөрүнүн бир тобун айдаган. Мисалы үчүн жанагы Ленинград обкомунун биринчи секретарь Романов деген, ал өзү керек болсо генералдын секретарга даярдалып келген киши экен да. Украинанын эме Щербицкий, Казакстандан Кунаев, ошол сыңары Кыргызстанда ошого Турдак Мусубалиев делинип калат да. Эми Турдак Мусубалиев ошол кезде 66 жашта экен. А политбюронун ичинде иштегендер жанагы Лигачев деген келген ошол убакта как раз
мында жөнөкөй айткан экинчи секретар болду. Горбачёвдун орун басары болду. Ошол кишиде де ошол 66 экен. Ал жөнөлө баарыкы жаштардан эметебиз деп азыркы дайта азыркы шартта жаштарды көтөрөбүз деп отпайбы? Ошол кезде дагы эскилерди кетиребиз, жаштардан эметебиз деп, анан кийин бир топ баягы мурдакы иштеп келген ошо жанагырак жогоруда айтып өткөн жетекчилерди анын ичинде усуп алыпты, кызматтан бошотушканда. Эми кызматтан бошконду тияктан келгендер жана Кичелёвдор тигилер булар Россияда иштеген тияк бияк чыктегендер келгенде ошолордун баарына ошондой бир көрсөтмө берсе керек да. Кыргызстандын баягы мурунку кадрлардын баарын тазалаш керек, тынтыш керек. Анан андан сырткары сиз деле билесиз Өзбекстанда пахта операция, пахта немеси деген болгон. Клопково эме деген болгондо ошол Өзбекстандын биринчи секретары Компартиянын биринчи, экинчи секретар, үчүнчү секретарлары, обкомдун секретарлары, министрлер, обкомдун секретар баары тең түрмөгө түшүп камалышканда, аны ошондон ачкан. Кыргызстанда Компартиянын биринчи секретары Субал 25 жыл башкарды. Кантип эле ошол жакта бир кылмыш болбосун, кантип эле коррупция болбосун. Аябай текшергиле. Кас кыла. Тап кыла дегенге чейин көрсөтмө беришкенде, бирок аягында эчтеке таба алышкан эмес. Аягында партиялыгын калыбына келгенде кайра калыбына келгенде көрдүңүз бе? Эми ошондо бир эле мисал Усубалиев деген бир айылына чоң там салып салган дегенде эметишкенде ошондо Грузиядан келген бир өзү грузин экен ошо политбюродон келген бир текшерүүчү баягы кана кайсы там Усубалиевдин тамы дегенде азыркы тамын көргөзгөн экен ичине кирбептир короого кирбеп сыртынан кеттир. Мындай акмакчылык эч жерде болбойт. Мындай тамдар, мындай тамдар. Грузиянын ар бир кишисинде болот. Ушуну кантип ушунду айтасыңар деп ошо аябай ачууланып жанагы текшерүүчү кеткен деп жүрүшөт. Эми чындыгында ал там катардагы эле там ошо. Баарын көрүлө жүрөбүз, ар өткөндө бир өткөн көрүлөт. Азыр орто тамдан да төмөн болуп калды азыр. Азыр Кудайга шүгүр эки этаж, үч этаж тамдар салынып атпайбы. Ал жөн эле бир этаж там кадимкидей эле. Эми элдин баары эле көрүп жүрөт. Сүрөтү да бар биякта. Агай, мына биз бул сиздин китебиңизге кирген баягы материалдардын айрымдары менен гана бүгүн сүйлөштүк. Айрымдарын гана биздин телекөрүүчүлөргө айтып бердиңиз. Мен ойлойм, биздин ушул саясатка кызыккан жаштарыбыз 25 жыл бийликте кантип отурган бул киши. Бүгүн мына акыркы президентибиз Сооронбай Шарипович 3 жыл эле араң отурбадыбы, эл чыдабай кетти да. Анан кыргыз эли байыртан эле ер жүрөк эл болгон, байыртан эле акыйкатты каалаган, акыйкатты сүйгөн, акыйкат үчүн керек болсо жанын бергенге даяр болгон эл болгон да. Анан ушул адамдын 25 жыл мамлекетти башкарышына кантип чыдаган деп ошону билгиси келген биздин жарандарыбыз, жаштарыбыз, жаш саясатчыларыбыз сиздин китепти алып окуйт керек болуш керек деп ойлойм. Анан ушул китебиңизди кайдан тапса болот, бүгүн кайда саттырып атасыз, канча нуска менен чыкты, ушул боюнча дагы бир аз айтып берсеңиз. Бул китеп негизи 2000 нуска деп пландашып атабыз да, 2000 нуска менен чыгарсага дегенди деп. Анан бул Бишкектин борбордогу дүкөндөрдүн баарынан табуу болот да. Анан андан сырткары ошо райондордун акимиятына кайрылса болот, районолорго кайрылса болот, мүмкүн ошолор аркылуу дагы табылса болот да. Анан эми бул жерден айта турган нерсе, мына бул киши 25 жыл иштеген экен, бошогонуна 35 жыл болду. Кызматтан бошогонуна 35 жыл толот буюрса. 25 жылы бул кишинин эмне аткарганын эл көзү көрүп турат. Андан бери 35 жыл болду, дагы эмне иш аткарылгандан бери дагы эл көрүп турат. Анан кыргызда сөз бар, көчкөн журттун кадырын конгон журтта билерсиң дейт. Анын сыңарында Усубалиев, Турдакун Усубалиевдин кадырын улам кийинки жетекчилерди көрүп туруп анан кийин бааласак болот да. Бааласак болот. Сөз Исхак Разаковду деле биз учурунда анча баалаган эмеспиз да. Эми мынакей 110 жылдыгын өткөзүп баягы эгемендүү келгенден кийин сөөгүн алып келип Москвадан Кыргызстанга алып келип алар чага коюп ушундай бир иш чаралар өтпөдүбү?
Anan emi Турдак Нусуалиевичтин чынында сиз туура айтасыз. Бул кишинин жасаган иштери менен бүгүнкү жетекчилердин жасап аткан иштерин салыштырып көрүп эле анан кийин эл өзү тараза болуп өзү баа берет экен. Бирок тилекке каршы улам мурда өткөндөр элдин эсинен унутулуп кала берет экен да. Ошол унутулбаш үчүн мына сизге окшогон баягы мамлекеттин адамдардын кадырын билген инсандарыбыз ушундай китептерди чыгарып атат. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз агай. Атайын ушул изилдеп Турдак Нусуалиевичтин эмгегине атайын чоң бир өзүңүздүн монографияңызды арнаганыңызга. Мен ойлойм, мындан ары дагы биздин мамлекетибиз үчүн каруусун казык кылган, эмгектенген иштарман, жаратман саясатчыларыбызды, коомдук ишмерлер тууралуу китептерди жазасыз деп. Сиздин мен айтайын дегеним, Турдак Нусубалиевке чейин деле улуу инсандар ошо Искак Разаков, Жусуп Абдрахманов, дагы көптөгөн кыргызстандын улуу инсандары чыкканда биз ошолорду сыйлай жүрүшүбүз керек, урматтай жүрүшүбүз керек, кийинки муундарга жеткиришибиз керек да ошолордун эмгектерин. Ошондо гана биздин келечегибиз ошондо гана жакшы жолго түшөт деп ойлойм. Туура агай, анда сизге чыгармачылык ийгиликтерди каалайлы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин эфирибиздин коногу жазуучу, легендарлуу парламенттин депутаты, коомдук ишмер Бактыбек Максутов агай болду. Ушуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүлөрүбүздөн жолукканга чейин аман туруңуздар. Orgoan çangdır görgünde, inni kengin can çıkar. Atangın görgünde, orgoan çangdır karasa.